Аренда, достор, 3 күн бесплатный. Мен өткөндө келип тартып кеткенде 2 күн бесплатный деди эле. Бүгүн келсем, 3 күн бесплатный дейт. Келесиңер, машинаны алып кетесиңер, 3 күн бесплатный айдайсыңар. Парктын проценти болгону 2,5%. Авиаторов 13тө, метро Солнцево жакта. Эконом, комфорт, комфорт плюстар. Анан дагы баасын айталы. Эконом класска мобу окшогон Рио, Соляристер бар. О, арт жакта да турат. Экономдор 1500 рубльдан, достор. Экономду 1500дөн айдайсыңар. Комфорт плюс болсо, мобу окшогон Камрилер бар, Джили Атластар бар, туугандар. Аке, көрүп атасыңар. Комфорт плюска 2800 рубльдан. Телефон номер жазып койдум, адрес жазып койдум. Кимге кызык болсо, чалып сурап көрөсүңөр, кандай машиналар бар депчи. Машиналар бар азырынчачы. Эконом, комфорт, комфорт плюска. Экономдор 1500дөн, комфорт плюстар 2800 рубльдан. Дагы айтайын, парктын проценти 2,5%, 3 күн бесплатный. Келип машина алып кетсеңер болот. Так, Воронеж дейт. Андан ары Ростов дейт. Краснодар дейт. Каяка кетип атабыз, карагылачы. 1620 километр, 17 саат дейт. Достор, ассалому алейкум. Кудайым буюрса, бүгүн канчасы болуп калды? 5 экен, э? 5 июнь. Каяк менен өтөрүбүздү көрдүңөр. Сочиге жолго чыктык. Жалгыз эмесмин, албетте. Көптөн бери көрө элек. Тааныгандар барбы? Мына машина бата өтүп кетет, а? Айдап коюң. Азыр айдап койсунчу. Бетин тостурайынчы. Сочиге жолго чыктык буюрса. Белая камрюха твоя дейт го. Ошол машина. Буюрса, Сочиге жолго чыктык. Сочиге кантип жетебиз, кайсы жолдор менен жетебиз? Негизи эле кетем дегендер болсо, жолду көрсөтөбүз. Буюрса, Сочиге барганга чейин бир видео, баргандан кийин дагы буюрса бир видео кылабыз. Сочиге барып келеличи. Биринчи жолу кеттим. Ким бара элек? Бара электер болсо, барам дегендер болсо, дагы жазып койгула. Мирбек Асанкулов. Ассалам алейкум, туугандар. Барсызбы? Бармын. Болду. Мирбек ака менен жолго чыктык буюрса Сочиге. Мобу Камри менен, номер 570. 570ке ниет кылып туруп, 570 номер түшүп келди. Канча саат дейт? Так, жигер. 17 саат экен. Эртең менен 8:52 деп атат. Буюрса, обедтерге, Кудай буюрса. Воронеж, Туладан сыртынан өтүп кетет экенбиз. Ростов на Дону, Краснодар. Сочиге жолго чыктык. Жолдо кандай кызыктуу окуялар болот? Силер менен чогуу көрөбүз, кандай жетебиз. Негизи ал жак тынч эле өтүп кетебизби? Ростов жак мененчи. Жол тынч элеби? Мобу күн ысып атат, жай келип атат, эс алам дегендер болсо, ошол жака барам дегендер болсо, буюрса, жолду көрсөтөбүз. Кеттик, абайке. Биз менен чогуу. Видеого лайктан басып, сөзсүз түрдө комментарий жазып койгула. Каналга катталып электер болсо, катталып коебуз. Биринчи заправкага токтодук. Так, канча литр? 17 литр, 17 литр экен. Бензин бар эле. Жол толтуруп коелу дедик, канча бензин кетет көрөлүчү. Платный жолдобуз. Платный канча кетет экен, аны дагы көрөбүз. Жолдо жакшы экен монтип. Машиналар ток менен жүрө турган болсо, заряддаса да болот экен. Сразу төлөш керекпи? Ой, мобул бир чети жаман экен. Сразу төлөш керек да? Картаны эшикти ачат окшойсуз. Кей, картаны берчи. Али. Карта. 280 рубль экен. Мындай шторканын пайдасы. Эшик ачмай. Канча шлагбаум болду экен, а? Мобу эми үчүнчү платка. Бирок биркинде эмес экен, а? Надо экен, а? 50 километр жүрөсүң. Оны тиги берип коюп, 240 рубль экен. Оңай экен. Биринчисинде 240 төлөдүк. 280, а? 280. 380. Экинчисинде 380, үчүнчүсүндө 240. Ушинтип 50 километр жүргөн сайын төлөй берет экенсиң. 200 канча километр жүрүп койдук го? 1390 дейт. Почти 300 жүрдүк. 300 жүрүп койдуңузбу? Кандай кетти, Асай байке? Сонун. Сүйлөп сүйлөп кетпейсизби я? Шашпай сүйлөп. Курсак ачты, а? Курсак ачты. Алдан чай ичели. Жолдор бирок ушундай экен. Буюрса, лобовойду чиркейлер баргыча сонун кылып коет, сүрөт тартып. Я, кыздар, сүйлөбөйсүңөрбү деймби? Жолдон могу помпончикке токтодук. Помпончик дейт. Буга чейин бир эки кафеге токтодук да, ичине кирип көрсөк, мындай нормальный тамак жок да. Орустардыкы да по любому, баягы биздики, кыргыздардыкы жолдо токтогондор мындай нормальный бир кафе кылып коет го, баардыгы эптемей эле да. А монуку помпончикке токтогондор билеби? Блинчики, пельмени, тамактары жакшы болот го. Чай ичели, а, бирдан, а? Айдайсызбы же айдайынбы? Чай ичип чалчы, көрөсүң. Могу кыргыздар иштеткен шиномонтаж, вулканизациялар, ишиңер жакшыраак кылсаңар жакшы болмок. Постоянно ушу өзүбүздүкүлөргө бир кошумча салымчабызды кылып, өзүбүздүкүлөрдүн эле жасаталы дейбиз, жасатабыз. Постоянно кайра барып, баягы башка орустардын шиномонтажына барып балансировка кылдырып атабыз. Кечээ дагы мына дөңгөлөк алмаштырганда Болот дагы айтты эле, мен өзүм деле постоянно кылып жүргөн, баягы орустардыкына кылдырсакпы деп атсак, жок, биз эле сонун кылып беребиз, вообще сонун болот, вообще жалеть этпейсиңер деп эле кылып берди эле. Азыр жолду катары вибрация болуп кетип атат. 120дан ашкандан кийин все уже. Титирейт. Титирип атат машиначы. Жолго чыгабыз деп төрт баллон салганбыз да, олорду жаңы салганбыз, төртөөнү теңчи. Анан кийин мен айтканмын Мирбекке: «Э, Мирбек, булар балансировка кыла албайт, мен алып туруп кайра башынан кылдырганмын орустарга», — десем, эркилер: «Э, биз деле жинди кылып беребиз», — деди. Хорошо деп салдырдык. 120дан ашса титирейт, 180 өткөн, 180ден өткөндө жоголот. Жолдон вулканизация жок, только грузовой машина кылат экен да. Айла жок, титиреп кетти азыр. Эми жолдон бир жакшы вулканизация чыгып калса, ошодон кылдырабыз депчи. Ошого мынау дагы ушул жерден айтайынчы: Кожуховскийден баллон салдырсаңар, башка жака барып эле салдыргыла. Биз сонун салып беребиз, сонун неме кылып, балансировка кылып беребиз дейт, кылып бере алышпайт. Ну, азыр жолдо өзү кыйналып атат, оларга ишенип кылдырып. Ошого Кожуховскийден кылдырбай эле койгула, жөн эле сатып алгыла, арзаныраак, башка жака барып кылдыргыла. Ушуну айтып коеюн дедим да. Достор, жакшы парк издесеңер, Белес паркка кошулуп, парковый самозанятый болуп кошулуп иштесеңиздер болот. Эгерде путевой лист алган болсоңор, парктын проценти 2%, путевой лист албасаңар 1%, а эгер ушул парктан аренда же выкуп алган болсоңор, 3%. Монда аппарат турат, келип ушул жерден электронный путевой лист алып кетсеңер дагы болот. Бул жерден өтөсүңөр, кагаздарды, эмне документ керек болсо, ушул жерден бүтүрүп берет. Паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Белес парк. 1150 километр калыптыр, эй. Воронежге келип калыппыз, Воронежге. Рульда мен. Акам чарчады. Академик. Кафе Мария дейт. Мерседерский экен, а? Жолдор ушундай платный жол, бир 6-7 өнөттүгө тойгузат экен. 210 сом, 240 сом, 300 рубль сом деп коем да. Саат канча болуп калды? 8:55 өтүп калды. Айда. Өзүңдү сүйдүм бир гана секет, өзөгүм күйөт ким гана секет. Тактайын ырдап сүйүмдү эми, таба албайм башка бир даба секет. Жылдызы болбо жанымдын секет, жыл өтпөй туруп сагындым секет. Айы сен болбо жанымдын секет, ай өтпөй туруп сагындым секет. Өзгөчө кыздар элде көп, бирок өзүңө гана багындым секет. Дагы бир платный жолу 130 рубль экен. Айнектер сонун болуп, карагылачы. Чымындар сонун болуп айнекти өлтүрдү. Жигер, Заправкага токтодук. Айнекти кичине тазалаганча мынтип картаны карап отурам да. Воронежден өткөнбүз. Мынтип карасам эле, Луганск дейт, Донецк дейт, Ростов дейт. Жагынан карап коркуп каласың. Бул жагы Харьков экен, Харьков дейби, Днепр дейт, Киев бул жагында экен. Киев кыйла алыс экен. Жолго жакыны ошол Луганск жакын экен, Донецк жакын экен, Ростов жакын экен да. Ушинтип М4 менен кетет экенсиңер. Краснодардан өтүп туруп, мына жерге барат экенбиз. Көлдүн боюна, ушул жерден гостиница снимать эткенбиз. Эмне деген гостиница эле, Сочи Бич дейби, Бич дейби, ошондой гостиница. Короче, мондай жерге токтодук. Олар эс алып атышат. Биз секин сонун кетти. Азыр Ростовко 250 километр калдык. Мындай жанды кыйнабай, бир 300 километр, 400 километр айдап, алмаша алмаша айдап кетип атабыз. Негизи ушинтиш керек экен. Жанагы чарчап болбой калгыча айдагандан көрө 200, 300дөн айдап, токтоп, алмашып айдаган жакшы, шашылыш эмес. Саат 4төн 50 мүнөт өттү, 49. Ростовдон өттүк, Краснодарга жетейин деп калыппыз. Общий 5 саат 47 мүнөт калды. Сонун болуп кетти. Азыр мен ойлогом, жолдордо баягындай болот го депчи, посттор бар по любомучу, менттер токтотот, текшерет деп. Жол таптаза, вообще кыжаалат болбойт экенсиң. Кыскасы, ошентип ойлодук эле, границага жакын депчи, эчтеке жок. Буюрса, 5 саат 47 мүнөт калды, 10:30га барат экенбиз. 380 километр. Краснодарга жетейин деп калыппыз. Таң атып калды. Саат канча? 4төн 50 мүнөт. Кеттик анда. Сымчкадан чабып коюп. Кандайсыз, байке? Жакшы. Кандай кетип атасыз? Сонун. Батпай калыптыр. Россияда да тоо бар экен, мына карап койгула. Бирок токой экен да тоосу дагы. Астын карагылачы. Кинодогудай. Жомок, жомок тоогудай. Келгиле, баарыңарды чакырабыз. Баарын көрүп кетиш керек келип. Мына. Айда, жигер. İçinde замок экен, старый замок. Мына жак полный эле токой. Вообще сонун. Токою да, тоосу дагы токой экен да, карап кой. Понятно, дорога болуп кеткен да. Вообще сонун жерге. Сонун көрүнөт экен, бирок. Вообще сонун. Бул жак горячий ключ деген. Туманный вообще. Кызганчы жаным мени башкалардан, арнаба жүрөгүңдү бөлөгүмө. Куткарчы жаным мени азаптардан, бекем катып алчы жүрөгүңө. Билесиң го сени сүйөрүмдү, кааласаң арнап берем жүрөгүмдү. Азапка салып мени кыйнабачы, сүйөмүн жаным сенин бир өзүңдү. Билесиң го сени сүйөрүмдү, кааласаң арнап берем жүрөгүмдү. Азапка салып мени кыйнабачы, сүйөмүн жаным сенин. Көзүңдү. Көлдүн темасы башталды. Могу сен экен, э, сонун экен. Могу үйлөрдү карап койгула. Мына хостел, отель экен, э. Эми мынау жакчы, бул жак бөлөк. Эми көл, көл экени билинбейт го, э. Асман менен эле бирдей го. Деңиз да, деңиз. Не деп коет? Черное море. Кош, жигер. О, тоонун үстүндө үйлөр турат. Тоонун үстүнө салып коюптур, э. Кантип салып койду экен, ай? Бийик эле ташка экен. Бийик эле экен, а. Сезон еще болсо керек. Ошондой болсо керек, сезон эми башталып атат. Пробка болуп. Биз ачып атабыз. Көрүнөбү экен? Көрүнөт экен, а. А, кооздукту карагылачы. Бул жагы көл, көрүнбөйт экен да бизде. Көл дейм да, деңиз. Мына жолду карасаңар, эй, сыгып ирди го, мына, эй, сыгып ирди го. Ой. Азыр жаман змейка экен бирок. Бул бирөө зеригип таштап кетип калыптыр. Өзүм да кетип калайынчы деп окшойт. Жол ушундай экен. Алтыным, жылдызымсың, жүзүңдөн нур төгүлгөн, билип кой, арман кылып өтөрсүң бул өмүрдөн. Жок, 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 жалган бары, мен сага ишенбеймин. Таптаза ак сүйүмдү бекитип ишендеймин. Жок, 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 жалган бары, мен сага ишенбеймин. Таптаза ак сүйүмдү бекитип ишендеймин. Чарчадым, жакпай койдум, жүрөгүмө батпадым. Сенден издеп жылуулукту таппадым. Жылынарсың кучагында башканын, балким, башканын. Чарчадым, жакпай койдум, жүрөгүмө батпадым. Сенден издеп жылуулукту таппадым. Жылынарсың кучагында. Келдик деп. Сочи Бич деп коебуз. Сочи Бич. Где? Ау. Ана эжем тосуп атат азыр. Деп. Эжебиз живой ырдап турат экен. Мына жерде да балык тутуп атышат экен. Карагылачы. Көлдүн боюнда. Ушундай жерге жайгаштык, могу жеринен жана эмне деп коет? Короче, эмеси келет да, кайыгы келет. Ушул гостиница Сочи Бич Хотел дейби? Ресторан жанында экен. Түшөт экенсиң, чайды ичет экенсиң, ишин кыла берет экенсиң. Камера турат мына жерде. Анан антип да поезд өтөт экен да жерденчи. Электричка. Анан Инстаграмга дагы видео жүктөп аттым да, статуска дагы койсом, жол кандай экен дейт. Жолдон вообще жалат болбойт экенсиңер. Биз дагы ойлогонбуз, посттордон токтотуп, кантип сурап, бир нерсе кылабы, эмне кылат деп ойлодук да. Жок, ошончо ГАИлер турду, билбейм, бир да жол тоскон жок. Границага окшош эле топтолуп турушат да. Росгвардиясы турат, милициясы турат, жок, бир да тоскон жок. Воронеж, ошо Ростов на Дону вообще проблема жок экен. Жолдон кыжаалат болбойт экенсиңер. Келем дегендер болсо, Сочи деп эле издеп келе бересиңер. А гостиницаны болсо Гуглдан алдык. Эконому жок экен, комфортто калбай калган экен, ошо люкстан алдык. Могул жериненчи үстүндө да мынтип отурсаң болот экен, жатсаң жакшы. Ошол келем дегендер болсо, смело келе бересиңер, жолдон проблема жок экен. Сезон эми башталып атат экен, суу кичине муздагыраак экен, эми ысып калар, көрөбүз. Ошол, бул видео узак болуп кетти, жыйынтыктайлы. Комментарий жазып калгыла сөзсүз түрдө. Сочинин дагы кызыктуу жерлерин көрсөтөлүбү? Ошо менен бүгүнкү видео бүттү. Дагы киргизе берсем, узак болуп кетет да, кыска кыска эле бүтүрөлү, так бул узун болуп кетип атат. Ошол ушундай жерге келдик, силер дагы келгиле Сочи деп. Биз канчада келдик? 20 саатта келдик. Эми бала менен, биз семейный менен келдик да. Менин балам Мирбек семейный болупчу, ошого токтоп токтоп шашпай келдик. Ошол, салам алейкум.